5 жылда канча КЭС салдыңар? Поделитесь опытом, господин президент. Действительно, как? Кыргызстан суунун башында туруп, суусуз өлкөлөрдөн свет сатып алганы кызык. Неге? Это обязательство страны – выплачивать долги. Дагы канчага чейин чыдайбыз? Если сегодня не начать действовать, завтра уже будет поздно. Энергетика маселеси Кыргызстанда ар дайым чоң кызыгууну жаратып келген. Биз суу ресурстарына жана гидроэнергетикага бай өлкөдө жашагандыктан, жарык үзгүлтүккө учураган сайын эмне үчүн деген мыйзам ченемдүү суроо чыгып турат. Келгиле, бул теманы бирге талдап көрөлү. Кыргызстандын энергетикасы бүткүл советтик энерготутумдун бир бөлүгү катары түптөлгөн. 1960-1970 жылдары Нарын дарыясында ири гидроэлектр станцияларынын каскады курулган. Алар Үч Коргон, Күрпсай, Ташкөмүр, Шамалдысай жана эң ири Токтогул КЭСтери. Курулуштун баары борборлоштурулуп, Союздун казынасынан каржылангандыктан биздин республика чыгашага учураган эмес, жана электр менен туруктуу камсыздалып турган. 1962 жылдан 1989 жылга чейин Кыргызстан электр энергиясы жетишсиз республикадан Борбордук Азиядагы ири өндүрүүчүлөрдүн бирине чейинки жолду басып өттү. Үч Коргон жана Токтогул КЭСтери ишке берилгенден кийин электр энергиясын өндүрүү 5 эсеге 1962 жылдагы 3 миллиард киловатт сааттан 1989 жылга карай 14-15 миллиард киловатт саатка чейин көбөйгөн. Бул вакыт аралыгында калктын саны 2,4 миллиондон 4,3 миллион адамга көбөйгөн. Калктын өсүшү менен турак үйлөргө, өндүрүшкө жана айыл чарбасына электр энергиясын керектөө да жогорулаган. Ошентип эл канчалык көп болсо, керектөө да ошончолук көбөйүп, көз карандылык ачыктан ачык көрүнгөн. 1991 жылы көз карандысыздык калыбына келтирилген күндөн тарта Кыргызстандын энергетика тармагы алгачкы олуттуу кыйынчылыктарга кептелген. Ага чейин бардык КЭСтер, жептер союздук казынанын эсебинен курулуп тейленсе, СССР кулагандан кийин республика колдоосуз жана каржылоосуз калды. Жабдуулар тез эле эскирип, аларды оңдоп түзөөгө жана жаңылоого каражат жок болгон. Энергияны жалпы союзга бөлүштүрүүгө ылайыкташкан тутумдан өзүнчө бөлүнүп калган. 1991 жылдан бүгүнкү күнгө чейин Кыргызстанда калктын саны 4,4 миллиондон 7,3 миллионго чейин тынымсыз өсүп, аны менен бирге электр энергиясын керектөө да жогорулады. Бирок электр кубаттуулугунун өндүрүмүнүн көлөмү мурдагы бойдон калган. Анткени СССР таргандан кийин өлкөдө бир дагы жаңы станция курулган эмес. Электр энергиясынын жылдык орточо өндүрүшү 13-14 миллиард киловатт саат деңгээлинде калган. Болбосо элдин жана ишканалардын керектөөсү 18-19 миллиард киловатт саатка жетип, энергетикадагы тең салмактуулук бузулган. Диаграммага көз жүгүртсөк, анда дисбаланс даана көрүнүп турат. Калктын саны өскөн менен өндүрүштүн өсүшү эң аз көрсөткүчтө. Кырдаалды натыйжасыз модернизация курчутуп жиберген. 20дай ири объектинин 6 гана жарым-жартылай модернизациядан өткөн. Энергосистеманы реформалоо үчүн 3 миллиард доллардан ашык насыя жана гранттар алынып, бирок бир топ бөлөгү уурдалган. Чуулгандуу мисалдардын катарында Атамбаевдин убагында 600 доллардык кычкач менен Бишкек жебинин модернизациясы, Акаев, Бакиев жана Жээнбековдордун доорундагы миллиондордун уурдалышы. Натыйжада өлкөнүн энергосистемасы катастрофалык абалга кептелген. Жабдуулардын эскилиги жетип, тармактын карызы 137 миллиард сом же 1,5 миллиард долларга жеткен. Өлкөнүн учурдагы жетекчилигине өтө начар абалдагы тармак туш келди. Бүгүнкү күнү бийлик бардык кыйынчылыктарга карабастан энергетикалык коопсуздук үчүн популярдуу эмес, бирок зарыл чечимдерди кабыл алууга аргасыз. Кырдаалдан чыгуу үчүн бир гана жолу бар. Ал реформалар. Президент Жапаровдун ишенимдүү реформалары. Чакан гидроэнергетиканы өнүктүрүү. Эгемендик алгандан бери биринчи жолу Чакан КЭСтер курулууда. 2024 жылы 8 станция ишке берилген. Алардын бири Баласаруу КЭСи. 2025 жылдын биринчи жарымында жаңы 4 КЭС ишке киргизилди. Алар Аксы, Ысык Ата 2, Бозучук жана Кой суу КЭСтери. Жыл аягына чейин дагы 13 объекти ишке берүү пландалууда. Каракөл КЭСинин курулушу аяктап, Орто Токой КЭСи даярдалып жатат. Жана 2026 жылы Куланак КЭСи ишке берилет. Анын кубаттуулугу 100 мегаватт болот.
Жалпысынан Кыргызстанда 49 жаңы кичи ГЭСтери ишке киргизүүнү пландаштырууда. Анын жалпы кубаттуулугу 433 мегаватты түзөт. Ири долбоорлор. Камбарата 1 ГЭСи боюнча даярдык иштери аяктап, Камбарата 2 ГЭСинин экинчи агрегаты орнотулууда. Камбарата 1 ГЭСи ишке берилгенден кийин, анын орнотулган кубаттуулугу 1860 мегаватты түзөт. Ал эми Камбарата 2 ГЭСинин экинчи гидроагрегаты ишке киргизилгенден кийин, анын кубаттуулугу 240 мегаватка жетет. Жаңы курулган кичи жана чоң ГЭСтердин жалпы кубаттуулугу азыркы энергетикалык таңсыктыкты толугу менен жаап, Кыргызстанды экспорттоочу өлкөгө айлантат. Энергияны кайра жаратуучу булактары. Балыкчы шаарында күн панелдерин жана Токтогул суу сактагычында калкып жүрүүчү күн станцияларын куруу боюнча $100 миллион инвестициялык келишимдер түзүлдү. Жыйынтык. Кыргызстан энергетикалык каатчылыктан чыгуу жолунда акырындап бара жатат. Бул оор милдет олуттуу күч аракеттерди талап кылат. Президент Жапаров катастрофалык мурасты ондогон жылдары бою начарлай берген тармакты колго алды. Бүгүн ага оңой эмес, бирок топтолуп калган көйгөйлөрдү ыраттуу түрдө чечип, системаны жаңылап, жаңы долбоорлорду ишке киргизүүдө. Ооба, башталган реформалар дароо эле байкала бербейт, бирок алардын жыйынтыгы ар бир кыргызстандык үчүн сөзсүз сезилерлик болот.